Обада Лондон, BBC, саламатсы дарбы. Дүйнө дүрбүсүндөгү соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. Студияда Кубат Касымбеков. Орусиянын балык уулоочу кемеси Камчатканын сууларында чөгүп кетип, 50-дөн ашык адамдын өмүрүн алды. Дайынсыз жоголгондорду издөө уланууда. Кенияда Аль-Шабаб тобунун согушкерлери университетке чабуул коюп, андан кеминде 17 адам каза тапты. Туткундардын саны белгисиз. Дүйнөгө таанымал граффити сүрөтчүсү Бансинин Газадагы арыз муңду чагылдырган эмгектери жоголууда. Орусиянын Ыракы чыгышында балык уулоочу кеме чөгүп кеткенден кийин куткаруучулар 10го чогул дайынсыз жоголгон адамды издеп жатат. Кемедеги 130 кишинин 56-сы каза тапканы кабарданууда. Катуу шамалдан улам тиги учактар аймакка бара албай жатышат. Деңиз суусу тоңуп калуу коркунучунда. Ыракы чыгыш кемеси Магадан шаар портунан 300 чакырым алыстыктагы Охотск деңизинде 15 мүнөттүн ичинде чөгүп кетти. Кеменин капитаны куткаруучуларга сигнал бергенге да жетишкен эмес. Орусиянын өзгөчө кырдаалдар министрлиги тез арада куткаруучуларды жөнөткөн. Бирок аман калгандарды негизинен башка кемелер куткарышты. Аймакта суунун температурасы 0 градус болгондуктан балыкчылар тез арада деңизден чыкпаса тоңуп калышмак. Азыр ондогон адамдардын тагдыры деле белгисиз. Куткаруучулар бир топ кыйынчылыктарга дуушар болушту. Кеме чөгүп кеткен аймакка жайында 12 саатта жетсе болот. Ал эми апрель айында атайын муз жаргыч кеме керек. Ыракы чыгыш эмне болуп чөгүп кеткени азырынча тактала элек. Айрымдар кайгылуу окуянын себеби суунун тоңуп калышы болушу мүмкүн десе, башкалар балык улоого чыккан кеменин жүгү оор болгону үчүн кырсыкка учурады дешүүдө. Ал себептен тергөө иштери да уланууда. Биз кеменин техникалык коопсуздук жабдыктарынын абалы жана балыкчылар деңизге мыйзамдын чегинде чыкканбы же жокпу деген суроолорду териштиребиз. Ошондой эле экипаждын даярдыгы да каралат. Кеменин командасы Орусиядан тышкары Мьянма, Латвия жана Украинанын жарандары болгону кабарланууда. Президент Путин балыкчылардын жакындарына көңүл айтты. Аймакка кеч кирип, шамалдын айынан тиг учактар кайтып кетишти. Бирок куткаруучу кемелер ишин улантууда. Ал ортодо Кениянын коопсуздук күчтөрү университет кампусуна чабуул койгон куралчан адамдарды курчоо алганын билдирди. Аль-Шабаб экстремисттик тобунун согушкерлери белгисиз сандагы туткунду барымтада кармап турганы кабарланууда. Өлкөнүн түндүк чыгышындагы чабуулдан кеминде 17 киши набыт болду. Жергиликтүү тез жардам кызматы Гаррис университетине шашууда. Бет кап кийген куралчандар университетке кол салып, эки коопсуздук кызматкерин атып өлтүрүшкөн. Кениянын чыгышындагы аймак Сомали менен чек арага жакын жайгашкан жана буга чейин бир нече террористтик чабуулдарга кабылган. Университетке жасалган чабуулдан кийин террористтердин даярдыгы тууралуу мурда эле маалымдалган айтылууда. Айрымдар качып чыкканга үлгүрүп, куралчандар эч кимди тандабай ок жаадырганын билдиришти. Канчадан барымта калынганы тактала элек жана жүздөгөн студенттердин дайыны белгисиз. Бул студент качып чыгууга үлгүргөн. Ал биз эртең мененки 5:00 октун үнүн уктук. Көп студенттер качып чыгышты. Бирок тилекке каршы алар туура эмес тарапка жүгүрүштү, деп айтты. Ал арада жергиликтүү оорукана жаракат алган тургундарга медициналык жардам убагында көрсөтүлүп жатканын белгиледи. Биз өлкөнүн башка аймактарынан доктурларды тартып жатабыз. Менимче колдон келишинче көп хирург жана башка мед жардамчылар даяр болушу керек. Коопсуздук кызматкерлери университетти курчоо алды. Окуяга күбө болгондор ок жана жардыруулардын үндөрү бир нече сааттан бери уланып жатканын айтышууда. Аль-Каида менен тыгыз байланышы бар Сомалиде негизделген экстремисттик Аль-Шабаб тобу чабуулга жоопкерчиликти алды. Бул топ 2013 жылы Найроби шаарындагы соода борборуна да кол салган. Окуяда 67 адам каза тапкан. Кения мамлекети Сомалиге аскерлерин жөнөтүп, экстремисттик топко каршы күрөш жүргүзүп келген. Эми Аль-Шабаб тобу жооп катары Гарисса шаарынан тышкары башка аймактарда да чабуулдар болорун айтууда. Жаңы эле келип түшкөн маалыматтар боюнча бул окуядан 70 кишиге чукул адам каза тапканы кабарланууда. Сиз BBC'ни көрүп жатасыз. Эми алдыңкы саптагы башка кабарларга кезек берели. Сауд Аравиясы баштаган коалициянын Йемендеги бир жумалык аба соккуларынан кийин президентти колдогон ондогон аскерлер Адем портуна келип түштү. Бул Хусит козголоңчулары шаарга чабуулду күчөтүп, өкмөт көзөмөлдөгөн аймактарда алдыга жылып жаткан маалга туш келүүдө.
Египеттин расмилери Синай жарым аралындагы көзөмөл бекеттерине жасалган куралды кол салуудан кеминде 15 аскер мерт кеткенин кабарлашты. Египет армиясы бул аймакта согушкерлерди жок кылуу үчүн көптөн бери операция өткөрүп келет. Согушкерлер коопсуздук күчтөрүнө каршы бир нече кандуу чабуулдарды уюштурган. Ирандын өзөктүк программасы боюнча Швейцариядагы сүйлөшүүлөр түнү бою улангандарына карабастан азырынча келишим жок. Сүйлөшүүнүн мөөнөтү узартылгандан кийин кайра талкуу башталган. Расмилердин бири жыйындын акырына аз калганын кабарлады. Банкси саясий маанайдагы граффити сүрөттөрдү жашыруун тартып кеткени менен дүйнөгө таанылган тек жайы белгисиз сүрөтчү. Бир нече апта мурда анын эмгектери жакынкы чыгыштагы Газада пайда боло баштаган. Жергиликтүүлөр бул сүрөттөр алардын арыз муңун дүйнөгө жеткирет деп үмүттөнүп жатышкан. Эми ал эмгектер жоголуп жатат. Палестин тургуну сүрөтчү кооздоп кеткен дарбазасын алдатып жибергенин айтууда. Бир жыл мурунку Израилге каршы согуштан кийин Газа дале урандыда. Миңдеген тургундар баш калкалаганга жери жок. Бир ай мурун атактуу Банкси аттуу өнөрпоз Газага күтүүсүз келип, аймактагы абалды сүрөт аркылуу чагылдырып кеткен. Мисалы, Израиль армиясы курган мунараны тегирете балдар селкинчектей ойношот. Же чарчап калган баласын кармап, кирек кудайы ыйлап олтурат. Бирок дарбазада тартылган сүрөт жоголуп кетти. Рабия Дардуна аны алдап кеткенин айтат. Ага белгисиз бир адам келип, аз акчага сүрөттү сатып алып кетти дейт. Чынында эле мени алдап кетишти. Дарбазаны кайтарып алалы деп жатабыз дейт Рабия. Сүрөттү сатып алган адам BBC'ге соода мыйзамдын чегинде болгонун белгиледи. Ал дарбаза жана сүрөт үчүн $200 төлөгөн экен. Бирок сүрөттүн баасы 1000 деген долларга тете. Банкси Израиль Палестинадан тартып алган батыш чек аймагындагы Фифлем шаарына биринчи жолу 10 жыл мурда келген. Анын шаардагы сатиралык сүрөттөрүн көргөнү 1000 деген туристтер агып келүүдө. Шаарда Банксинин сувенирлерин саткан дүкөн да бар. Бирок өнөрпоздун көп сүрөттөрү арзан баага сатылып кеткен. Интернетке жарыяланган видеодо Банксинин сүрөтүн чет өлкөлүк сатып алганын көрсө болот. Газада Дардуна үй-бүлөсү дале сүрөттү кайтарып алабыз деп үмүттөнүшөт. Банкси алардын талкаланган үйүнө палестиналыктар дуушар болгон кыйынчылыкты чагылдырып кеткен. Эми Дардуна үй-бүлөсү ал белекти жоготуп алып кайрадан кайгыга баткандай. Эми спорт жаңылыктары футболдон баштайлы. Реал Мадрид Портонун оюнчусу Данило менен 34 миллион долларлык келишим түздү. 23 жаштагы бразилиялык футболчу өткөн жайдагы дүйнөлүк чемпионаттан бери улуттук командада ойнойт. Чемпиондор лигасынын чейрек финалында Портонун курамында мыкты чеберчилигин көрсөткөн. Бул сезондун соңунда күчүнө кирчү келишим 2021 жылы аяктайт. Америкадагы Нью-Йорк Никс баскетбол тобу да акчадан кур эмес. Forbes журналы бул топту 2,5 миллиард долларга баалап, улуттук баскетбол бирикмесиндеги экинчи бай команда деп сыпаттады. Бирок акча менен ийгиликти сатып алуу мүмкүн эмес дей. Анткени бул топ быйылкы сезондо 75 оюндун 14-ун гана уткан экен. Шейшембиде британиялык теннисчи Энди Маррей 500-үнчү беттешин утуп алды. Майами чемпионатында Доминик Тимди утуп, жеңишинин санын 501-ге жеткирди. Бирок ал Серена Уильямсты куулап жеткенге чейин дагы көп бар. Уильямс Майамиде германиялык Сабина Литицкини утуп, 700-үнчү жеңишин капсыз кылды. Ал бул жеңишин өзгөчө торт менен белгилеген экен. Жаңылыктардын соңунда дагы бир спорт. Жакей же кесипкөй чавандес болуу оңой иш эмес. Өзгөчө күчү ашып ташыган аттарга келгенде. Атты жакшы эле чаптырып келатып, кокустан эрден кулап түшүп, бир нече жолу ала салып кеткен чавандестин аты Льюис Фергюсон. Ал шейшембиде Британиянын Уинкантан ипподромунда аттан кулады. Алгач Фергюсонго олуттуу медициналык жардам керек деп жатышты эле, тилекке жараша спортчу дароо туруп кетти. Багыбар чавандес экен, биздин жаңылыктарды ар дайым сайтыбыздан табыла турганыңызды эскертебиз. Маселен, азыр BBC Кыргыз.com сайтыбыздан баланы китеп менен достоштуруу ыкмалары тууралуу кызыктуу макаланы окуй аласыз. Дүйнөнүн чар тарабынан келген негизги кабарлар мына ушулар. Алар менен тааныштырган Кубат Касымбеков. Аман туруңуздар.